Кылым баскан улуу элдин кол өнөрчүлүгү далайды суктандырып, көөнөрбөс Баймурастан кабар берет. Торайгыр айылындагы колунан көөрү төгүлгөн үлгүлүү үй бүлө унутта калып бара жаткан кол өнөрчүлүктүн уучун улап келет. Ошол эле боз үйгө тиешелүү баардык кол эмгекти жогорку чеберчилик менен ишке ашырышат. Көп жылдан бери эле кол өнөрчүлүккө кызыгып, кол өнөрчүлүктү алып кетип атам да. Бул башы кол өнөрчүлүктүн баш жагы мен өзүмдүн апам. Ушу кол өнөрчүлүк тоодо мал багып жүргөндө жылкынын жал куйругунан деген кыларканын түрлөрүн жасап, көпчүлүк чабандардын баарында жана чылбырлык, көч ар бери көчкөндө жанагы жүктанган кыларкандарды жасап берчү экен. Өзүм болсо ошо апамдын жолун жолдоп, ошолорду улантып кетейин деп, апам өзү да дем берди. Балам, илгерки унутта калып бараткан кыларкан ушу кармап жүрдүм эле, ошону сен үйрөнүп алып кетпейсиңби деди эле. Ошондон баштап эле мен ошо апамдын жасап жүргөн кыларканын кармап жүрөм. Анын үстүнө эки жактан дагы көп кол өнөрчүлүк, жана азыр Кытайдын жибин пайдаланып атышат. Анан эми баягы Кыргыздын улуттук буюму жип шуулары дегенде ушу көпчүлүк элдер заказ берип заказ берип алып кетип атышат да. Ошондо боз үйгө кетчи жип шуунун баарын тең укпо, кереге чалгыч, боз үйгө эмне кетсе ошонун баарын тең иши кылып, биз колубуздан келген жолдошум экөөбүз жасап алып кетип атабыз да. Жылкыныкы бышык болот. Топоздуку бышыктуу анчалык болбойт. О күчтүү каты берген жылкынын куйрук жалы болот. Аябаганда чыйрак болот. Топоздуку бул жумшагыраак келип бош болот. 30 жылдан бери кол өнөрчүлүк менен алектенген үй бүлө жылкынын куйрук жалынан кыларкан ешип, жүздөгөн туруктуу кардарларын камсыздаган. Мындай аркан көркөмдүгү жана бышыктыгы менен айырмаланып, күнүмдүк тиричиликте кыйла суроо талапка ээ. Боз үйдүн эң керектүү оокаты ушул экен. Бел кырчоо, белбо, желбо, түндүкбо, түндүк жабуунун боосу 4 бо, Кудай куткарсын. Ушул 6-7ге бөлүнүп экен, ушунун баары тең ушундан. Мына кечөө эле Кызыл Туу боз үйдүн мекени дейт. Ошол жерден заказ келип 27 метр 85 башка бел кырчоо, 8,5 метрдик түндүк боо, бир комплектини жасап даярдап койдук да. Бирибизге бирибиз эриш арка. Ал мени сүйрөйт, мен аны сүйрөйм. Мен машинамды айдап каяка десе ошол жака сызабыз, учабыз. Энеден кызга өткөн ууз чеберчилик өнөр каражат булагын өздөштүрүүгө гана эмес, эмгекти сүйүүгө, салт санаа нарт насилибизди жайылтууга мүмкүндүк берет. Терме, өрмөк, кереге чалгыч, желбо, айтор, жүн жана кыл менен байланышкан кол өнөрчүлүктүн баардык түрүн неберелерине дейери өздөштүрүп, эбин тапкан. Бул деген боз үйгө кетчи кереге чалгыч болуп атат да. Ошондо ромбиктү түшүрүп атат неберем. Кичинекей кезимде деди термени үйрөттү биринчи. Термени сокконду үйрөндүм. Анан кийин кызыга баштадым. Анан бул өрмөктү үйрөндүм. Терип, бул терген эле кызык болду мага. Кайталангыс өнөрү менен баар тапкан кол өнөрчү үй бүлөнүн эмгектери байыркы элдин акылмандыгынан кабар берет. Нукуралуулук жана ак эмгек менен айкалышкан артыкчылыктуу эмгектери бүтүндөй дубанды суктандырып, ал эми буйрутма берүүнү каалагандар күн санап артып келет. Миргүл Жеңишова, Сталбек Саманчиев, Мадина Байкирова, Ысык Көл району.